Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар, баарыңыздарга кечки салам. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Урматтуу мекендештер, биз болсо Кыргызстанда, Бишкек шаарындабыз. Урматтуу мекендештер, сиздер билгендей эле, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору Россия мамлекетинде чоң чоң заводдор менен, фабрикалар менен келишимдерди түзүп, ошонун негизинде, келишим негизинде чоң чоң официалдуу компаниялардын, заводдордун цехтерине жумуштарга орноштурабыз. Кудай буюрса, бизде бүгүнкү күндө сегизинчи группанын адамдары, Ош Москва жааматы, Бишкек Москва жааматы учуп кетишти. Иншалла, барып конушуп, аэропорттон Домодедовдон тосуп алышып, Хорошо. анан, кудай буюрса, жумушка орноп калышты. Все хорошо. Алар болсо Москванын өзүндө жумушка орношту. Ошондой, урматтуу мекендештер, биз болсо азыркы убакта мен ошол могу тишимди лечение кылганга келгенмин, ошол лечение боюнча жүрүп атам. Негизи биз көбүнчө Москвада болуп турабыз, анткени Москвада чоң чоң компания менен биздин чогуу офистерибиз бар, урматтуу мекендештер. Анан ошол тишиме байланыштуу анча мынча мен мындай күлүп жайнабай, мындай серьезный раак тишимди жаап сүйлөшүп атам. Ошон үчүн менин өңүмө жана анан ошо башка дагы бир көзүмө көңүл бурбай, ошо жумуш боюнча суроолорду бериңиздер, жумуш боюнча комментарий жазыңыздар. Биз колдон келишинче баарыңыздарга ошол жумуш боюнча маалыматтарды беребиз. Эми, урматтуу мекендештер, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору, кудай буюрса, мынакей Советский көчөдөн, Юг 2дан офис алдык. Кудай буюрса, ошол офиске азыр ремонттор жүрүп жатат, ошол боюнча маалымат берип коеюн дедим. Ошол офисибиз, кудай буюрса, бүтүп калса, мындай «Проработа» деп ачылышы мүмкүн атын, же болбосо сиздерден жардам сурайбыз. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун кыскача англисче атында GIB Company Recruiting деп ачылышы мүмкүн. Ошол, кудай буюрса, ачылып калса, бир айдын ичинде биз баарыңыздарды ошол ачылышына чакырабыз. Ошол жерден сиздер чай, кофе ичип, пирожное же тамак аш ичип, пицца жеп, телевизордон жумуштун баардык чоо жайын көрүп, сүрөттөрүн, видеолорун болсо, анан жумушка орношуп каласыздар. Урматтуу мекендештер, кудай буюрса, Кыргызстандагы дагы чоң чоң заводдор, фабрика, цехтер менен дагы биз колдон келишинче келишимдерди түзөбүз. Анан ошол келишимдин негизинде сиздердин баарыңыздарга жумуштарда орундарын таап, жумушка орноштурабыз, көзөмөлдөп турабыз. Урматтуу мекендештер, азыр биз, кудай буюрса, Кыргызстандабыз, Бишкек шаарындабыз. Бизде погода жакшы. Бүгүн болсо 27- число, 4-ай, 2025-жыл. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору.